Ассалому алейкум, урматтуу достор! Менин атым Сейдалы, фамилиям Султанмуратов. Азыркы учурда Алоэ Вера компаниясында бизнес кылып келем акыркы 4,5 жылдан бери. Бүгүн сиздер менен мен алоэ поместин согу тууралуу сиздер менен бөлүшүп кетем. Бул алоэ поместин деген сок, бул эң сонун энергия берет адамга. Ошол эле момент бул гемоглобинди жакшыртат. Азыр бизде көпчүлүк, кичинекей бөбөктөрдөн баштап чоң адамдарга чейин, бизде гемоглобин низкий. Гемоглобинди жакшы нормага салат бул нерсе. Кан аздуулукка өтө жакшы, кичинекей бөбөктөрдөн баштап чоң адамдарга чейин ичсе болот. Ошол эле момент боюнда бар мезгилде, төрөгөндөн кийин ушул продукцияны ичип жүрүүнү мен сунуштаймын. Эгер эненин организми аябай жакшы болсо, каны нормада болгон болсо, значит, бала ден соолугу сак, здоровый бала болуп төрөлөт. Ошол эле момент бул продукцияны операциядан кийин ичип жүрүүнү сунуштаймын. Бул поместин согун азыркы учурда менин 5 айлык кызым ичет. И менин аялым ушу боюнда бар мезгилде баштап төрөгүчө ушул продукцияны ичти. Кудайга шүгүр, азыркы учурда кызыбыздын ден соолугу жакшы, өзүн аябай жакшы сезет, тетик да. Достор, бул продукция боюнча кеңири дагы сиздер интернеттен карап, окуп чыксаңыздар болот. Ошол эле момент мына ушул видеонун астында ушул продукциялар боюнча кыскача маалымат жазып коем, ошол жерден дагы тоже окуп чыгыңыз. Эгер сизде суроолор пайда болгон болсо, анда сөзсүз түрдө биздин WhatsApp номерге же болбосо телефонубузга чалып, суроолоруңузга жооп алсаңыз болот. Биздин WhatsApp номер тоже ылдыйдан тапсаңыздар болот. Баарыңыздарга ийгилик! Суроолоруңузга жооп берүүгө даярбыз ар дайым. Рахмат сиздерге.